Номер 82 Абыләз Ишматов атындагы окуу тарбиялык комплекси мекемеси. Организатор Динбаева Нурипа. Энелер мектеби. Тема: үй бүлөдөгү адеп микроклиматы баланын инсан катары калыптанышынын негизи. Максаты: үй бүлөдө балдардын сезүү, кабылдоо, ойлоо, эстеп калуу жана башка таанып билүүгө, билим алууга зарыл сапаттарын калыптандыруусунун эң жөнөкөй жолун, методун, ыкмаларын үйрөтүү. Ошондой эле баланын инсан катары калыптанышына өбөлгө түзүү. Саламатсыңарбы, урматтуу энелер, апалар? Эне болуу бактысына туш келген ар бир аял заты мактоого арзыйт. Эне жашоо башаты экендигин эч ким тана албайт. Алардын мээрими, камкордугу бүткүл ааламды тынчтыкта терметкен улуу күч. Балким жашоонун мааниси энелердин кадырын билүүдө камтылган чыгар. Адамзат алардын улуулугун татыктуу актай албаса да, аны билүүгө милдеттүү. Аял заты тууралуу кыргыз элинде эне үйдүн куту, эне адаты кызга үлгү, эне сыйлаган элге жагат, эне сабырында чек жок, аялсыз үй суусуз тегирмен сыяктуу макал-лакаптар. Ошондой эле бейиш эненин таман алдында, улуттун келечеги энелердин колунда деген учкул сөздөр бекеринен айтылбаса керек. Мен сабагымды баштардан мурун Гапыр Мадаминовдун «Ата-энелер сиздер үчүн» деген китебиндеги турмуш сабактары булактарынан «Эне жана гений» деген чыгарманы окуп бергим келип жатат. Күндөрдүн биринде Томас Эдисон мектептен үйгө келип, эжеи берген катты апасына карматты. Апасы көзүнөн жашы тамчылаган калыбында үнүн чыгарып катты окуду. Сиздин уулуңуз гений, мектепте алып жаткан билим уулуңуз үчүн жетишсиз. Сиздин уулуңузга керектүү билимди бере турган мугалим да жок. Өтүнүч, уулуңуздун билим алуусуна шарт түзүңүз. Арадан бир нече жылдар өтүп, апасынын көз жумганына да бир топ жыл толот. Бул учурда Эдисон кылымдын улуу ойлоп табуучуларынын бири эле. Күндөрдүн биринде эски сүрөттөрдү барактап отуруп, баягы бир мезгилде апасына алып келген эжеи берген катка көз урунат. Катты колуна алып ачып окуй баштайт. Сиздин уулуңуздун акыл эси кем? Биз мындан ары уулуңузду башка окуучулар менен бирге окута албайбыз. Ошондуктан аны өз алдыңарча үйдө окутууну сунуштайбыз. Катты окуган Эдисон бир нече саатка көзүнүн жашын токтото албады. Анан өзүнүн күндөлүгүнө төмөндөгү эскермени жазып койду. Томас Альва Эдисон акыл эси жетишпеген бала болчу, бирок алкышка арзыган апасынын көмөгү менен өзү жашаган кылымдын генийи боло алды. Тарыхка кайрыла турган болсок, Эдисон академиялык билимди 12 жашына чейин гана алган. Андан кийин бир да мектепте, колледжде, университетте да окуган эмес. Эгерде анын апасы болбогондо, мүмкүн башка балдар менен бирге мектепте окуганда деле ким билет, Томас Эдисон ушундай бийиктикке жетип, кылымдын ойлоп табуучусу болот беле. Бир нече жылдан соң ойлоп табуучу өзү төмөндөгү сөздү айткан жайы бар. Менин бул бийиктикке жетишиме апам себепкер. Ал мага аябай ишенет эле. Мен аны сезчүмүн. Мен ким үчүн өмүр сүрүп жатканымды билем. Апамды уят кылууга акым жок. Томас Эдисон кадимки биз көрүп жүргөн электр лампасын, фонограф, телефон, кинотоскопту ойлоп табууга катышкан. Ар бирибиз күндө бери дегенде 20 жолу айткан алуу сөзүн телефондук сүйлөшүүлөрдүн башында колдонууну сунуштаган дал ушул адам. Мен бул чыгарманы окууда эмнени айткым келди? Эне бул эң биринчи мектеп. Эгерде ал ыймандуу болсо, андан тарбия алган урпак дагы ыймандуу болот. Ар бир ата-эне баласына бакыт тилейт. Кичинекейинде бактылуу балалыкта өсүүсү абдан маанилүү. Анткени ал ийгиликтүү чоң жашоонун кепилдиги. Чындыгында балага өзүн бактылуу сезиш үчүн эмне кылуу керек? Балага ишеним артып, анын ою менен болуу, эсептешүү, эң маанилүү адаттар аны көбүрөөк кучактоо жана өбүү. Кучактоо баланын ишенимдүү болуп чоңоюшуна жол ачат. Ал эми уруп сабап, коркутуп, жүрөгүнүн үшүн алып тарбиялоо эң туура эмес ыкма. Балага жетиштүү көңүл бурулбай калса,
ал өзүнүн ыкмасын колдонуп сөздү укпай тил албай калат. Албетте балдарыбызга болгон сүйүүбүз менен аларга кам көрүп, кыйынчылыктарга кабылбоого жан үрөп, ар дайым коопсуз жана жайдары жүрүшүнө аракет жасоо энелик ички туюмубуз болуп эсептелет. Бирок айрым учурда ата-эне билип билбей баланын пайдалуу да, пайдасыз да каалоосун аткарышат. Ал эми мындай мамилени көргөн бала жакын адамдарынын мындай мамилесин өзүнүн кызыкчылыгы үчүн пайдалана баштайт. Жыйынтыгында ыгы жок эрке өсөт. Эгерде баланы кичинекейинен өз алдынчалыкка үйрөтсөк, анын инсан катары калыптануусунун пайдубалын түзгөн болобуз. Өз алдынча кийим кийген бала, тамагын өзү жеген бала кийин өз алдынча чечим чыгарууга үйрөнөт. Демек, ашканада болобу же жуунучу бөлмөдө болобу, апасынын жумушуна аралашкан кичинекей жардамчынын аракетине тыюу салбашыбыз керек экен. Урматтуу ата-энелер, балдарыбыздын келечекте туура багыт берүү алуусу, мыкты инсан болууга калыптануусу үчүн илим, билим жана туура тарбия берүү зарыл. Канаттууга анын эки канаты кандай кызмат кылса, инсанга илим жана тарбия так ошондой зарыл. Илим бул адам баласынын аң сезимин өстүрүп, ар кандай кесип ээси болгонго, тарбия бул инсандын адебин жакшыртып, ага жашоодогу эң керектүү адамгерчиликтүү сапаттарды үйрөтөт. Сабагымдын аягында коомчулук, ата-эне, мектептин биргеликте өз ара аракеттенүүсү ийгиликтүү инсанды тарбиялайт деп жыйынтыктайм. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.